Урматтуу мекендештер, урматтуу туугандар. 14-17 сентябрь күндөрү Тажикстандын режими, Имамалы Рахмановдун жеке режими Кыргызстанга кол салды. Бул масштабтуу, куралдуу агрессия. Бул эки жүздүү алдан ала пландаштырылган, арам ниети бар аскердик акция. Эки жүздүү дегеним акыркы эки жолку масштабтуу кол салуу президенттер Душанбеде, акыркысы Самаркандда топтолушуп, бири-бирин карап, жылмайып, кол алышып, ынтымак, кызматташтуу, достук, коопсуздук жөнүндө сүйлөшүүлөр болуп жаткан учурда болду. Чек арада өзбек, кыргыз, тажик, кыргыз чек араларында майда инциденттер көп болот эле. Бирок ал инциденттерден айырмасы мунун масштабтуулугу жана узакка созулган мүнөзү. Тажик куралдуу күчтөрү, куралданган банда формированиялар Кыргызстандын территориясына басып кирип жатышат. Алар даярдап келип, өз желектерин административдик жана социалдык объектилерге келип, социалдык тармактарда жарыялоодо. Алдан ала пландаштырганын дагы төмөнкүлөр далилдейт. Ондогон уюлдук байланыш вышкалары талкаланды. Электр энергиясы менен камсыз кылган линиялар кол салынды. Тоолуу жердеги биздин айылдарыбызды бириктирип, өмүр жолу болгон көпүрөлөрдү жардырып салышты. Муну менен алар Баткен областынын бир бөлүгүн паникага салып, телефон, интернет байланыштарын, жол байланыштарын үзүп, мамлекет өз территориясын башкара албай калсын. Аскерлер бири-бири менен байланыша албай калсын. Эл паникага түшсүн деген чоң планы көрүнүп турат. Экинчи жолу Тажикстандын аскерлери куралданган топтор чек арада жайгашкан кыргыз айылдарына кирип, үйлөрдү өрттөп, мародерлук кылууда. Бул ниет чек ара боюндагы калктарга паника, коркунуч сээп, келечектен үмүтүн үзүп, ал жерлерди таштап кетсин деген ниети. Ошондуктан биз муну алдан ала пландаштырылган, арам ниети бар эки жүздүү аскердик акция, агрессия деп айтабыз. Биздин аскерлер мекенди сүйүүнүн, эрдиктин үлгүсүн көргөзүп, душмандар менен татыктуу салгылашты. Алар өз жандарын аяшкан жок. Тилекке каршы курмандыктар болду. Биздин 46 жараныбыз курман болду, 140 жарадары болду. 140 миңден ашык адамдар үйүн таштап кетишке мажбур болду. Бүгүн траур күнү. Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүткүл Кыргыз территориясында улуттук траур күнү деп жарыялады. Урматтуу туугандар, курман болгон азаматтарыбыздын жакын туугандары, ата-энелери сиздердин жоготууңуздардын орду толгус. Булар сиздер үчүн эле эмес, бүтүндөй кыргыз эли үчүн чоң жоготуу болду. Сиздерге терең кайгыруу менен көңүл айтабыз. Жоготууңуздарды тең бөлүшөбүз. Кайраттуу болуңуздар.
сабыр кылыңыздар. Кыргызда сөз бар. Жамандык болбойт, жакшылык болот деп. Болот кантип курчуду дегендей, мына ушундай кабылуучуларда биздин уулдар эрдиктин үлгүсүн көргөзүп, патриотизмдин үлгүсүн көргөзүп, улутту, элди түптөп жатат. Улуттун, элдин биримдигин күчтөп жатат. Мына ушундай чоң эрдик миссияны аткарышты. Биздин граждандык коомдо көтөрүлүп болгон жардамын аябай атат. Бул кол салуу кыргыз элинин ынтымагын, биримдигин күчөтүп, анын сүрүн, күчүн көргөздү. Курман болгон жигиттер чыныгы батырлар. Аларды биз үлгү катары көргөзүшүбүз керек. Алардын аты унутулбаш керек. Алар окуган мектепте, айылда, шаарларда, республика боюнча даңазаланып, ар дайым айтылып туруш керек. Алар патриотизмдин, эрдиктин үлгүсү болуп калышы керек. Урматтуу ата-энелер, курман болгон жигиттердин жакындары. Сиздер балдарыңыздар менен сыймыктана аласыздар. Биз кыргызстандыктар алар менен сыймыктанабыз. Ушул кырдаалга туура келген Жоморт Бөкенбаевдин Чептен эрдин күчү бек деген чыгармасы бар. Ошол жөнүндө сиздерге бир-эки ооз сөз айтып берсем. Байыркы бир заманда эл бар экен, өзүнчө эркин ээн жашап турган. Багында булбул сайрап, күн жадырап, башкача сонун жерди мекен кылган. Ар жылы күчтүү жолор каптап кирип, талоонго салат экен мүлкүн малын. Ойрондоп эчен кымбат ордолорду олжулап, алып кетип сулууларын. Кордугу душмандарын жанга батып, бир күнү кеңешүүгө эл чогулду. Бардык күч, бардык мүлкүн сарып кылып, жоо өткөз бекем Чепти курма болду. Эл мал жанын аябай түрдүү технологиялар менен чеп курат экен, бирок душман талкалап кирип келе берет. Ар нерсени жасап, айлалары кетип, эмне кылаарын билбей турганда, бир карыя аксакал пайда болуп, ал элге кеңеш айтат экен. Араңырдан чыккан азамат өз ыктыяры менен макул болуп, Чептин байдубалына, фундаментине тирүүлөй көмүлсө, анда бул чеп бекем болот. Эч качан төөлүк урабайт деп айтат экен. Кайсыл эр бул кызматка чыгаар экен, бул дубал эр канына кумар экен. Деп ырдап бир топ ырчы элди айланып, күнү бою жар чакырды эчен-эчен. Бирөө да мен чыгам деп сөз катпастан мостоюп, карап турду дудуктанып. Обдулуп 13 жашар бир жетимче сүйлөдү, жаман тонун чечип салып. Уктум да шашкан бойдон келдим деди. Мен даяр, тезден гана көмгүн деди. Арманым дүйнөдө эч калбайт го, жарасам керегине элдин деди. Жаш бала байдубалга барып турду, көпчүлүк күрөк менен чачты кумду. Аңгыча алсыраган жалбырыңкы боздогон кайгылуу үн угулду. Бул каран шашып чуркап келет экен, бул каран жаш баланын энеси экен. Атадан жетим калган жалгыз уулун алпештеп, айнегимдеп эркелеткен. Кулунум кучактайын мындай келчи. Кулунум кучактайын мындай келчи, кууратпа карыганда апакеңди, көмбөгүн жалгызымды көмбөгүн деп. Көзүнөн жаш куюлуп ыйлап келди.
Ыйлаба көз жашыңды тыйгын эне, ырайым жетимиңе кылгын эне, жаныңдан артык көргөн тууган элдин жалгызың жарап кетти керегине. Уулуң Дунубайын көрөм деп тиленип, ушундай ишке арнап бакпадыңбы? Эркетай элим үчүн курман бол деп эч качан унутпаймын айтканыңды. Энеси элге карап сөз баштады, маанисин байкап туруп айткан кептин. Ата журттун кызматына жанды берип, айланам ак сүтүңдү актап кеттиң. Деп өзү кошо күрөк алып, баласына кум чачып, көмө баштайт. Ошол кезде күтүүсүздөн аксакал пайда болот. Көмбөгүн бул баланы ачкын деди. Чеп курбай үйүңө кайткын деди. Көтөрбө, чеп коргондун кереги жок. Кордукка мындай балдар бербейт элди. Киришсе кимде болсо чеп тургузат. Чеп былай каптап кирсе душман бузат. Балдарың баары ушундай өсүп турса, багынтып бул жүрөктү ким коркутат? Чеп жок деп кайгы тартып камсанаба, кандай жоо басып кирип баш ийдирмек. Турганда мындай эне, мындай бала.